Ассалому алейкум, достор! Биз азыр Арланда шаарынын түштүгүндөгү Киссимми деген райондо жүрөбүз. Бул жакта Дубай деген кафе бар экен, өзбек туугандар ачкан сонун кафе экен. Ичинде отурабыз. Кечээ күнү деген мен Зияш инимди үй бүлөсү менен Караван деген кафеге чакырып, Гүлсүн эжени коноктогонбуз. Бүгүн Зияш иним болбой биздин үй бүлөнү чакырып, ушул Дубай деген кафеге алып келип отурат. Бул жакта азыр абдан сонун убакыт өтүп атат. Ичинин бүт баары абдан сонун жасалыптыр, пирожныйлардын түрлөрү, биякта өзбек туугандардын Өзбекстандан алып келген буюмдары бар экен. Азыр бул жакты да көрсөтөйүн. Ичин абдан сонун жасапты, эски патефон коюп коюшуптур. Бул жакта дагы идиш аяктарын бүт баарын коюп, тизип, казактардын домбурасын илип коюптур деп ойлоп атам да. Биякта резерв кылып коюптур. Биякта тапчан бар экен, тетиги башында бир тапчан, а моякта бир тапчан бар экен. Бүт идиш аяктын бүт баары Өзбекстандан келген. Эми өзбек туугандар болсо, тамак аш жагы кыйын болот турбайбы. Анан биякта үч кабинка бар экен: бир, эки, үч. Анан бул жакта дагы тапчан бар экен. Кабинканын ичи дагы абдан сонун кылып жасалыптыр да. Мияка бир төрт беш киши, мияка төрт беш киши же төрт киши деп койсок, сегиз кишиге ылайыкталган кабинка экен. Жакшы. Моякта болсо эмелерди илип коюптур, халатты илип коюптур, узбекский халат экен. Абдан сонун отурабыз, балдардын бүт баары ойноп жүрүшөт. Биякта болсо уже местныйлар да, местныйлар, Арландада уже көптөн бери жашаган. Кандай, жакшыбы иштер? Жакшы. Арландага уже местный турбайсыңарбы? Жок, серьезно, 4 жылдан бери биякта жашайт экенсиңер э? Местный экен. Зияштын досу экен. Классташтарыбыз. Классташтар чогуу. Кыргызстандан ушу Арландага келип, Данияр досубузга чалып, обязательно кезигип кетели деп көрүшүп, бүгүн ушу рубрика «Ужин», баягы эле Алмаз байке менен, как раз Данияр менен чогуу отуруп, ошол, рахмат. Жок, мен деген эметтим, тиги сырттан дагы Дубайдын сыртын көрсөткөнүн айттым. Ошо Зияш инибизге рахмат, бүгүн чакырып, атайын Рахмат сиздерге. конок кылып атышат деп. Кош келипсиздер. Анан Зияштын мына айтты азыр досу, классташы, бул жакта местный, Арландардын местный. 4 жылдан бери бияктабыз, эми местный дей албайбыз. Жок, жакшы. Даниярга да чоң чоң рахмат. Ооба, биз кубанычтабыз бүгүн келгениңиздер. Зияш менен канча көрүшпөй жүрдүк, жакшы, ушундай отурганыбызга кубанычтабыз. Жакшы. Баарына салам айтабыз. Келаткан жаңы жылыңар менен. Келаткан жаңы жылыңар менен. Лагман. Жакшы, мына улам улам тамактар келип атат. О, сонун тамактар келип атат, лагмандын түрлөрү келип атат, жанагы самсынын түрлөрү келип атат, салаттын түрлөрү, мантынын түрлөрү. Ушул укмуш экен тамактары. Көчөкү эмеге оп окшош эле экен. Баягы өзбек туугандардын жасаган тамактарынын бүт баары эле даамдуу экен. Келиңиздер, тамака. Четинен алып атабыз, абдан сонун экен. Даткайым, кандай, жакшыбы иштер? Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Сиздерге абдан чоң рахмат. Кечээ күнү биз сыйласак, силер бүгүн бизди улуу катары, байке катары сыйлап атасыңар, абдан чоң рахмат. Сиздерге рахмат, сыйыңызга, кенен пейилиңизге, абдан сонун үй бүлө экенсиздер. Майрамыңыздар менен баардыгын. Салам айтам. Жакшы, рахмат. Кечээ күнү видео тартканбыз да, тарткандан комментарийлердин арасында Даткайымды аябай мактап, көбү жазышыптыр. Аябай скромный экен, укмуш мындай көрүнүп турат, образованный, тияк биякта аябай сонун жазыптыр. Анан биз да айтып койдук, мамасына окшош да депчи, мамасына окшош да деп. Майрамыңыздар менен. Гүлсүң эже, кандайсыз, жакшысызбы? Рахмат, рахмат, жакшы балам, рахмат. Алла ыраазы болсун, жакшы, рахмат. Жакшы коноктоп атабы эме күйөө бала? Аманчылыкта болгула баардыгыңар, ушу келе жаткан жаңы жылыңар менен баардык ушул кыргыз элинин тынччылык, аманчылык болсун. Мына алыскы жерде силер дагы аман болгула, эсенчиликте болуп, ден соолукта болуп, бала чака, үй бүлөңөр менен тынч болгула, садак болоюңдар, аман болгула. Каерде болсоңор да Алла колдоп жүрсүн силерди. Чоң рахмат, чоң рахмат. Сыйыңарга рахмат. Мына. Баардыгыңар аман. Сиз деген эң биздин деген эң негизги конок болуп атпайсызбы, Кыргызстандан бери келсеңиз. Ошондой, достор, көңүлдүү күн өтүп атат. Кудай буюрса, бүгүн мына жакшы отурабыз. Эртең эс алуу бүтүп атат, эртең жолго чыгып кетебиз. Эми зияштар болсо калат экен бияка, тет 5-январга чейин биякта эс алышат экен. А бул местныйларга сөз жок, булар деген каалаган учурда каалаган жерине барып эс ала беришет да. Биз болсо ушул Флоридага эс алуучу үчүн 1000 майл айдап келип атабыз да, 1000 майл. А бул местныйлар болсо жыргап чыгып туруп, машина менен бир 15 мүнөттө, 10 мүнөттө жетип алып, эс алып атышат. Жакшы, мына кичинекей балдардын бүт баары жыргап ойноп жүрүшөт. Лагман кандай экен? Сонун бекен, мощный бекен? Тамактардын бүт баары даамдуу экен. Бул деген микс турбайбы? Шашлыктын түрлөрү бар экен биякта. Тооктуку, крылышка, кабырга дегендей. Люля деп бүт баарын микс кылып салышты. Уже эчтеке батпай калды да. Батпай калса, зияш болбой эле эме менюну алып алып эле бирдеме заказ берип эле атат, заказ берип атат. Дубайдын эмесин алып алып элечи. Ой, уже кирбей калды, тамак аш кирбей калды да. Болбой эле заказ берип атат, заказ берип атат. Бир келипсиз атат, бир келипсиз. Арландада Кудай буюрса, баягы жакшы эске кала турган маанайлар, жакшы бир ысык мамилени калтырабыз да. Ооба. Достук мындай бир отуруп, кеттик эле деп бир бул нерсе, баягы айтып кеткендей, бул нерседен бир жакшы элес менен эле сүрөт калат. Же ушул видео калышы мүмкүн. Чү абдан сонун, укмуш. 2 күн абдан сонун өтүп атат да биз үчүн. Ошон үчүн баягы кийин бир эки барганда Арландадан аябай сонун 2 күн жыргадык эле деген нерселер болгон сон. Иште. Данияр, эмне Арландада эмне кызыктар, кичине кеп салбайсыңбы? Арландада эмне кызыктар болуп атат? Канча болду жашаганыңарга? Эмне үчүн Арландага келдиңер? Эмне жумуштар бар? 2008-жылы келген эле көп зияштар болуп, как раз Work and Travel программасы менен иштеп кеткенбиз. Ошондо бир көрүп көз салып кеткенбиз да. Анан кийин уже келе турган учур келгенде уже выбор деле жок болчу өзү. Флорида деп эле ошол бойдон бияка келгенбиз. Кудайга шүгүр, жакшы Арланда. Көнүп алдыңар, э? Ысыгына карабай, суугуна карабай көнүп алдык. 4 жылдан бери бияктабыз. Жакшы. Бала чака бар. Кудайга шүгүр, баары жакшы. Бияка келгенде эле балдар Кыргызстандан эме чогуу келишкен да, үй бүлө болуп. Кыргызстанда чоң уулум төрөлгөн. Бияка келгенде эле 2 айдан кийин кызды болдук, э? Кызды болдук. Жакшы, Кызды болдук. жакшы. Биякта чоңойтуп ошол. Бала чака менен эле биз жумуш ошол чогуу иштеп дегендей. Адам көбөйө баштады бирок жакшы 1-2 жылдан бери. Биз биринчи келгенде эч ким деле жок болчу. Кыргызстанданчы. Бир эки семья бар болчу. Азыр жакшы, мына недавно кыргыз комьюнити Арландада чогулушуп, бир 70тей адам чогулду. Уже туу көтөрүлдү дегендей. Абдан сонун, абдан сонун. Комьюнити өсүп атат. Комьюнити өсүп атат. Арландада. Где-то бир 70ке жакын адамдар уже Арландадан, Кыргызстан желегин көтөрүп уже пикник кылышып, пикник кылышып, бул башталышы го дейм. Сонун, э? Башталышы, Кудай кааласа, башталышы ошол. Анда бул деген баягы Нью-Йоркко, Чикагого окшоп мияка бир комьюнити ачылып, э? Ачылыш керек го дейм. Ачылыш керек, по идее. Обязательно. Ошентиш керек. Жакшы. Кыргыз жарандардын баягы көйгөйүн көтөрө турган, ушундай бир эгемендүүлүк күн, ушундай айт майрамдарды чогуу өткөрө турган болуш керек деп. Туура. Жок, анан баягы көп кыргыздар сурап калат да, бул Арландага келсек жакшы туристтик сезон. Жумуштар кандай? Жумуштар аз болуш керек миякта? Жумуш жагынан бир аз, бирок ошол эле туристический развлекательный сфера, өзүңүз билгендей Диснейленд, ал эми ошол эле Диснейленд бүт аны Диснейлендке келген туристтерге эмне керек? Тамак аш керек, ошол эле сервистер керек, жатакана, такси, машина аренда, клининг, да, вот Да, это. мындай, ар кыл бизнес менен деле алек болсо болот. Жакшы эле. Баягы миякта деле ошол экен да, гостиница тазалаган жумуштар бар экен, таксинин жумушу бар. Кондиционер оңдогон, например. А, кондиционер оңдогон, тамак аш жеткизген, толтура эле экен да. Миякта деле жумуштар деле толтура да. Жакшы, повар болуп иштесең болот, официант болуп иштесең болот. Көп эле экен. Даткайын да сүйүнүп отурат. Курсагы тоюп деп. Жакшы, э. Ассаламу алейкум! Мына биздин сыйыбыз, урматыбызда Алмаз байке, Алмаз KG USA отурат. Орландода кезигишип, Дубай деген кафеге мына Данияр досубуз менен дагы отуруп калдык. Алмаз байке, кандай болуп атат, жактыбы сизге Орландо? Бир кыскача айтып кетиңиз. Абдан сонун. Орландога келдик. Орландонун погодасы да сонун болуп атат. Күн сайын көчөдө конок болуп атабыз, бүгүн келип конок болуп атабыз. Тамак аштын бүт баары жайнап турат дасторкондо. Абдан сонун болуп атат. Куш келипсиздер. Зияшка, Даниярга кезиккенибизге абдан сүйүнүп атабыз, үй бүлөлөр менен, э. Баарына жакшынакай тилектердин баарын каалайбыз. Кооз жер экен. Абдан кооз жер экен. Ошондо башкача болуп калат экенсиң. Жок, бул деген эме, камераны дагы мындай сүрүп болот экен да. Ошондой экен, ооба. Кээ бирлер сүйлөй албай калат. А сен наоборот сонун эле сүйлөп атпайсыңбы? Кенен эле сүйлөп атасың. Амин. Ушундай жакшы отурушуңар дайым бирге болсун, баардыгыңар ушул үй бүлөңөр менен, бала чакаңар менен, эл журтуңар менен тынч болгула, ден соолукта болгула баардыгыңар. Ишиңер ийгиликтүү болсун, жүргөн жолуңар шыдыр болсун, жолдошуңар кызыр болсун. Ушул жайган дасторкондоруңар дайым ушул жакшылыктарга жайылып, достугуңар бекем болсун. Келе жаткан жаңы жылыңар жакшылыктын, ийгиликтин жылдары болсун. Амин. Жакшылыктар болсун. Амин. Чоң рахмат. Куш келипсиздер. Абдан чоң рахмат Зияшка, абдан чоң рахмат Даниярга, чоң рахмат бизди баягы как местный катары абдан сонун болду, э, абдан сонун күн өткөрдүк. Баарыңыздарга чоң рахмат. Мына кичинекей балдар жыргады бүгүн. Кичинекей балдар өлө жыргашты. Привет! На, привет, на, привет деп койчу. Привет! Привет, молодцы. Сен привет де. Привет! Привет деп айткыла. Привет дегиле. Привет де. Привет. Азыр мен Кичинекей балдар. Бүгүн абдан сонун күн өткөрдүк. Экинчи күнү жыргап жүрөбүз. Эртең жолго чыгабыз, достор. Үйдү көздөй кетебиз. Зияшка, үй бүлөсүнө, Даниярга чоң рахмат. Абдан жакшы коноктошту, абдан ыраазы болдук. Мындай подарканы күткөн жок элек да, кана көрөлү. Ассаламу алейкум. Алмаз байке, ушул кичине ырымдап жаңы жылга келаткан жылы ушу үй бүлөңүзгө жана кызыңызга кичине белектер бар. Ушу бул сизге, бул Данияр досум. Ага, абдан чоң рахмат, э. Белектер, жаңы жылга ырымдап эле мындай. Даниярга белек кетти. Бизге дагы берип атат. Жаңы жылыңыздар менен. Зияшка, Даткайымга абдан чоң рахмат. Абдан чоң рахмат. Куш келипсиздер. Чоң рахмат. Жакшылыктарды көрүшүп турайлы. Аха, жакшылык менен көрүшүп туралы. Болсун, жолдошуңар кызыл болсун. Эртең жол тартып кетип атат экенсиздер. Эсен аман ойноп кирип жакшылыкта болсун. Оомин. Чоң рахмат, чоң рахмат. Абдан сонун болду. Сиздердин үй бүлөңүздөргө абдан чоң рахмат, абдан ыраазыбыз. Эң сонун деңгээлде болду. Бул жактын баарын абдан кооз кылып коюшуптур. Пальмалардын баарын кооздошуптур. Балдардын баары жыргашты бүгүн. Мына кичинекей балдардын баары жыргашты, оюнчуктарын алышты. Мына бул жактан дагы сүрөткө түшүп атышат. Зияш үй бүлөсү менен сүрөткө түшүп атат. Даниярдын үй бүлөсү тартып атат. Салимушка мушка.